мектеп адам баласына тамга таанытып, билимин арттыруу менен көптөгөн аалам сырларын үйрөнүүсүнө жол ачат. Алай районунун Сопокоргон айылында жыл сайын китеп майрамы өзгөчө белгиленет. Бул жолу райондун борборлоштурулган китепканасынын номер 17 филиалына демөөрчүлөр 200 чукул адабий китептерди белекке тартуулашты. Айылдагы китепкананын жаңы адабияттар менен толукталганы андагы кызматкерлерди кубандырбай койгон жок. Биздин жаштарга ылайыктуу китеп. Баягы айрыкча азыр немелер дагы чыгып атат. Басма каналдар дагы мамлекеттик болбой, баягы жанагы менчик болуп кетип, криминалдык, терс немелерди көрүнүштөгү адабияттарда чыгарылып кетпе деп азырчы жанагы цензура жок болуп калып. А мына карасам өзүбүздүн неменин адабияттар экен, мекенди сүйүүгө, патриоттуулукка чакырган, нравалык жактан тарбия бере турган, эмгекти сүйө турган, китепти баалай турган, бири бирине боорукерликке, ынтымакчылыкка чакырган китептер эле экен азыр мен карап көрдүм да. Табиятты коргоого, канаттууларды сүйүүгө деген китептер бар экен азыр. Мен буга өтө кубанып турам. Алыскы айыл кыштактарда компьютер жана башка маалыматтык каражаттар жетишсиз болгондуктан элеттиктердин илим билимди терең үйрөнүүсүнө китептердин ролу зор. Мындагылардын айтымында китепканага 4-5 жаштан 90 жашка чейинки окурмандар келип, жаңы адабияттарды кезеги менен алып кетип окуттурушат. Ошону менен бирге адабияттардын катарына турмуштук пайдалуу китептер да орун алган. Министерстванын буйругу менен элдер мектебинде азыр 4 сергек турмуш образын пропагандалоо боюнча жаш нерселердин энесинин ичинде кандай туура өсүшү, кандай туура төрөсү, туура тамактануу, терс зыяндуу адаттардан кантип алыс болуу ушулар боюнча азыр иштеп келе жатам. Сопокоргон айылында борборлоштурулган китепканада 3 жаштан жогорку балдар үчүн жомоктор топтому, орус жана кыргыз тилиндеги тамсилдер, улуумуун өкүлдөрү үчүн түрдүү жанрдагы чыгармалар, романдар да орун алган. Мындагы жаш окуучулардын китепке болгон мамилеси өзгөчө. Фатын мурда укпаган, ал аппарат аралга, тырысуук аябай, түрдүү жандык баранда, аалан сырын ал китеп. Ачып берет адамга, жакшы досуң сырдашың, жакын досуң кыйбасың, ой сезимди байытып, билип алдым мен мурда, билбегендин кыйласын. Мен ушул китеп майрамына менен балдарды чын жүрөктөн куттуктайм. Бизге жан китеп, биз аябай сүйүнүп калдык. Биз да жан китептерди дайыма окуйбуз. Китепканачыдан алып, ушул жан китептерди дайыма окуп жүрөбүз деп сөз берем. Апам китепканачы болот, ал жактан да аябай көп китептерди алып окуйм. Китеп жөнүндө айтсам, мен дос болгон китебим кереметсиң билемин, сени мага дос кылган Горький менен Ленин, ошондуктан чарчабайт сага созгон билегим. 21-чи кылым өнүккөн техниканын доору болгону менен китепке кайдыгер карабаган замандаштарыбыздын көп экендиги бизди кубандырат. Бекназар Абдыкасымов, Дастан Токтоназаров, Таң Нуру программасы үчүн.